сактап берсин. Каныет сабыр берсин, жүрөктөрүбүздү рекомендациясын. Аллах жаман көздөн, жаман сөздөн сактасын. Элибизге, журтубузга, мекенибизге тынччылык берсин. Элибиз аман, журтубуз аман. Оору сыркоо апаттардан, балекеттерден, ар кандай бейли кырсыктардан сактап кылсын Аллахым элибизди. Ушу агайыбызга узун өмүр, чың ден соолук. Ушу бул деген чыгармачылык деген бул Кудайдын берген кудурети менен боло турган баягындай жетенек деп коет го. Талант дегенди жетенек дейт экен. Бул ошол тубаса адамдын ар жагынан болуш керек. Ошол Кудай Таалам ошол нерсе сыпатты берген экен сизге, мына чыгармачылык, илимий изилдөөлөрдү кылып, тарыхты изилдеп, ошондой жакшы Кыргызстан мамлекетине, өлкөбүзгө могу кылган эмгектериңиз, ушу биздин өлкөнүн тарыхын жазып атасыз. Ошолордун баарын Кудай Таалам кут кылсын. Ар дайым ушу өнөрүңүз өркүндөп, өмүрүңүзгө береке берип, дагы көптөгөн чыгармаларды, көптөгөн эмгектерди жасаганды насип кылсын. Мына көптөгөн сыйлыктарга татыдыңыз. Ошол сыйлыктарыңыз жалпы кыргызга сыйлык болсун. Ошо биз ар дайым сиз менен сыймыктанып жүрө берели. Анан иштерде ийгилик болсун, э. Анан Кудай Таалам тынччылык берсе, анан баардык нерсе акырындык менен аманчылык болсо, баардык жаманчылыктарды жеңебиз дегендей, ошо Кудайдын көзү түз болсун. Көз тийбесин, сөз тийбесин, жаман көздөрүн Аллахым өзү сактап, элибизде, жерибизде өнүгүү, өлкөбүздө өсүү, ар дайым ушу келечектеги урпактарыбызга биз дагы татыктуу урпак болуп, бир эле баягы биз Манастын урпагыбыз, Кадамча баатырдын тукумубуз деп мактанган эмес, кийин биз дагы ушу ошолорго татыктуу урпак боло алдык деп, кийинки урпактарга дагы ушу жакшы нерселерди калтырып кеткенди баардыгына насип кылсын. 5000 жылдык кыргыздын тарыхы менен баягы жазылбаган конституциясы ушу биздин үрп адат, каада салтыбыз, улууну урмат, кичүүнү узат деп, ар дайым ушу бири бирибиздин ынтымагыбыз менен, ушу биздин эрен төрөндөрүбүз менен ушул күнгө жетип отурабыз. Мындан ары дагы ушу урпагыбызга татыктуу өлкөнү таштаганды, татыктуу иштерди, издерди жасап кеткен насип кылсын. اللهم اغفر له، ربنا اغفر لي ولوالدينا ولمن معكم الصف برحمتك يا ارحم الراحمين.